Эшик туткаларын оңдогон Окон KG фирмасы ачылды. Аталган фирма кардарлары үчүн Рамазан айынын урматына 10 пайыздык жеңилдик менен кызмат көрсөтүп жатат. Буга чейин Бишкек шаарында алгачкы филиалын ачып, алдыда жети облуска жайылтууну көздөшүүдө. Майлуу, сүттүү, берекелүү болсун. Ош шаарында алгачкы жолу сапаттуу пластикалык терезелерди, кулпуларды, эшик туткаларын оңдогон Окон KG фирмасы ачылды. Ага шаар тургундары, эстрада ырчылары катышып, иш чара концерттик программа менен коштолду. Калаадагы терезе орноткон компаниялардын оңдоп берүү кызматы жок болгондугуна байланыштуу аталган фирма пластикалык эшик терезелердин баардык түрүн оңдоп бере алат. Ага катар жаш балдардын коопсуздугу үчүн айнекке жана тапчандарга да заманбап москит торчолорун да орнотот. Бул торчолордун сапаты мыкты деңгээлде жасалып, 40 килограмм салмакка чейинки жүктү көтөрө алат. Ошондой эле торлордун баардык түрлөрүн табууга болот. Биздин москитный сетканын түрлөрү көп бизде. Бул раздвижной сеткалар бар бизде. Бул сөрүлөргө, тапчандарга койсоңуздар да болот. Бунун жакшы жери, керектүү убакта жаап коесуздар, керексиз убакта ачып коесуздар. Бул айнектин сыртынан коюлат. Бул дагы ошо Ошко биринчилерден болуп алып келип атабыз. Бишкекте дагы биринчилерден болуп ачканбыз негизи. Анан бул Ошко дагы биринчилерден болуп ошо Окон KG компаниясы официалдуу түрдө ачылды. Бунун тордун бизде көптөгөн түрлөрү бар негизи. Буга чейин өзү баарына белгилүү бир эле түрү болгон да москитный сетка. А биз болсо бул жаңылануу тармагында кылып, москитный сетканы бул жактан көрсөтөйүн сиздерге. Бизде мындай антикошка деп коет буну. Ушул мышыктан же ит канаттуулардан коргой алат. Бул өзү ошондой сапаты жакшы. Окон KG фирмасында кардарлар үчүн да керектүү болгон баардык шарттар түзүлгөн. Анда терезени москит торлору менен жабууда атайын китепче жасалган. Шаар тургундары дүкөнгө келбей эле фирманын кызматкерлерин чакырып, мында фирмада 10дан ашык адам иштеген кабыл алып, фирманын жатты. Эми уже Кыргызстандын ичинде жайылтып атабыз. Буга чейин ушул ниетти коюп келгенбиз. Ошол максаттардын бирин уже экинчисине жетип атабыз десек жаңылышпайбыз. Азыр Ош областын ачтык. Андан кийин эң жакшы жаңылык бизде бул жакта келип биз менен ушу терезе тармагында иштегендер биз менен биргелешип, сотрудничать этип иштесе болот. Бизде дилерский дагы баалар бар, баягы оптовый баада дагы. Андан кийин өзүбүздүн компанияга түшкөн заявкаларды дагы аткарабыз. Ушул бул услуга Ошто жок. Бизде кардарларыбыз аябай сурап, талап кылгандыктан Ош шаарына ачып отурабыз. Алдыдагы максаттар эми бизге коюлган суроолорго жараша өсөт. Буюрса, жети областта тең офис ачабыз. Россиянын Ростов на Дону деген шаарын тандадык. Ошол жака да буюрса офис ачайлы деген жакшы ниеттерибиз бар. Шаар тургундары акыркы убакта бул сыяктуу фирмаларга талап жогору болуп жатканын айтып, бузулган эшик терезелерди оңдоодо чыгымга учурап келгенин кошумчалашты. Булардын айтыш.